Салам. Алейкум салам. Документтер тура элеби, эке? Жок, документтер жок. Жок болсо, түшүп коесузбу, эке, стоянкага баралы. Айдаңыз, аркаңыздан айдайын. Ие. Айдаңыз, аркаңыздан айдайын дейм. Серьезно эле жок да документтер? Серьезно эле жок. Түшүңүз, мен айдап алайын анда, эке. Жок. Документиң жок болсо, кандай ойлойсуз? Ошого. Э. Жок деп атпайм документ. Сиздин документиңиз бар ошол жерде турганда, көргөзүп коюңузчу, алып келиңиз. Бияка токтоп коесуң муну. Каяка? Четкерээк. Мына эле. План по проведению полицейских мероприятий эмне дейт? За рулем не трезвый. Иә. За рулем. За рулем. Силер кичине тетиги кишилер бар жерге барып тозбойсуңар, мындай тоого келип алып, тоо ташка келип алып, элдин баары тозо бербейчи. Биякта эмне кылып жүрөсүңөр силер, мисалы үчүн, тет? Сиз жүрбөйсүзбү биякта, сиз? Жок, мен мага окшогондор аз эле биякта, тет жакка туруп атам, киши көрүп жергечи. Үйдөн чыгып алып эле. Мындай полезныйраак иш кылбайсыздарбы? Түн ортосунда тетиги панорамага окшогон, могу таштар окшогон жерге келип албайчы. Эмне, подсветка номери күйбөйт, протокол түзүп калалы. Күйүп эле турбайбы? Кана, көрүнбөйт го. Күйүп эле турбайбы? Мунуңуз алыстан көрүнбөйт. Күйүп эле турат анан подсветка номер. Чалап эле күйүп Күйүп коюп. эле турбайбы? Көзүң, зрениең эртең начар болуп калабы? Жок, эми карасаңыз. Көрүнүп эле турам, күйүп эле турам. Бери келсеңиз, мына бери келсеңиз, могу жактан окуп көрөлүчү. Могул жерден кел, 20 метрденби? Келиңиз эми, окуңузчу, тигине окуй аласызбы? Күйүп эле турам. Жок, МВД канча деп турат? Канча деп турат? Мына без под Свет. Мына. Экөө тең эле күйүп турабы, көрдүңүзбү? Көрүүчүлөр, мына байкасаңар, мына могу жерден мына ашып кетсем, мына 15 метр жерде турам да. 15 метр жерден силерге машинанын гос номери көрүнүп атабы? Иә, көрүнбөйт да, кантип көрүнсүн? Мына фонарикти жаксаңыз, көрүнөт да. Өзүңөр элден талап кыласыңар, өзүңөр деле мындай так так кылгыла да. Мындай силерге эч кандай сөз болбогонгочу, мына 15 метрден көрүнгөн жок чыптын. Мына тетигин деле чакырып келсе, азыр көрөбү азыр 15 метр, 20 метрден. Эми күйүп турат да свет, күйүп берсе, эмне, мына эмне Жок, кылайын? Бул деген лампочкасы бар экен, бирок жарык бербейт атпайбы. Эми күйүп турат да, мен эмне кылайын эми муну, байкем, күйүп турса? Жок, 15 метрден көрүнбөйт экен, туурабы? Мойнуңузга алып атпайсызбы? Жок. Көрүнбөгөн лампочка турган, көрүнгөн лампочка кылган. Мен деле азыр фарамды акырын мындай зажигалкаңыздын фонаригинде күйгүзүп койсом, анан кийин тиги жолго жарык бербесе, бул кайсы функциональный обязанность деген бар да, туурабы? Өзүнүндөй караңгыда келип туруп, анан кийин чала бала күйгүзүп койгон, чиреңкени деле күйгүзүп коюп кете берсем болот да, күйүп атат деп, туурабы? Ширеңкени күйгүзүп. Эми ошончолук жарыктычы эми. Болобу эми эртең? Эми 15 метрден көрүнбөй атпайбы, туурабы? Мунун негизи правила боюнча канча метрден көрүнүш керек, билесиз өзүңүз, туурабы? Канча метрден көрүнүш керек? Эми мына күйүп эле турат, эми күйүп эле Жок, турат эми. правила боюнча госномер канча метрден көрүнүш керек? Күйүп эле турат, мына турат, күйүп эле турат да, самый главный күйүп турат да. Мен эмне кылайын эми муну, байке, күйүп турган машина? Атыңыз ким эле сиздики? Урмат менен. Удостоверениеңизди көрсөтүп коесузбу? Кичине мындай буруп койсоңуз, тартып берем жарык кылып. Прапорщик милиции Ур Дөөлөтов Урмат Кубулбекович дейт э. Напарнигиңиздикин да көрүп койсок болот да. Мен мас немеде көрүндүмбү? Биякта эми. Салам алейкум. Мындай эле, мындай. Прапорщик милиции Алкадыров Эсенбек Жекшенгазиевич. Азыр эле келдиңер, жантамерде турасыңар биякта караңгыда. Жаңы эле. Э? Жаңы эле. Бир 15 мүнөт мурун өткөндө жок элеңер же өчүк беле? Жок, жаңы эле. Номериңиз өчүк, номериңиз көрүнбөгөндө, өзүңүз деле машинаңыз көрүнбөй турсаңыз керек. Аны жака эмеге туруп алгансыңар, перекрестокко. Эмнеге алып калмай турбайбы? Э? Жаңы эле сиз келатканда эле арып коюп турган, сиз тосуп отуруп. Кандай болду? Билбейм, мен сиз биякта турганыңарды эле көрдүм. Жок, мындай сиз келатканда мен бияка барып арып көргөн, бияка тосуп отуруп. Ошо эмне кылабыз эми, документ жок меники. Калай берет экенсиз. Ой, чын, документ жок эмес. Сиз документ сурадыңыз, документ жок дедим да, туурабы? Документ жок, айдай берейин анда. Ой, мейлиңиздер, кеттим анда, документ жок. Үйгө эле, бияка. Мейлиңиздер, документ жок, мына кетип баратабыз.